Биз турган Скрябин көчөсүндө бул көп кабаттуу турак жай комплекси жети блоктон турат. Анын ар бири 15 кабаттан болуп, жалпысынан 549 батир курулду. Бул батирлер мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу кезекте турган социалдык багыттагы кызматкерлерге жана ошондой эле курулушка 50% үлүш кошуу шарты менен кирген мигранттарыбызга жана башка жарандарыбызга берилип жатат. Буга чейин да түшүндүрмө берип кеттим элем, азыр дагы кайталап коеюн: 50% өлчөмүндөгү алдын ала төлөмдөр кезекте турган кийинки жарандарга турак жай курууну тездетүүгө бир топ салым болот. Ошондуктан кезекте турган баардык жарандарыбыз мурдакыдай 10 жылдап кезекте турбай, жакын арада батирлүү болосуздар. Эч кам санабай чыдап туруңуздар. Биздин максатыбыз — ар бир кыргызстандык үй бүлөнү үй жайлуу кылыш. Бир дагы кыргызстандык үй бүлө үйүм жок деп чет өлкөлөп же квартиралап жүрбөш керек. Биз ушул максатыбызды жакынкы убактарда толук аткарабыз. Эми, урматтуу мекендештер, жаңы жыл алдында жаңы үйлүү боло турган жарандарыбызды чын дилимден куттуктаймын. Үй — бул үй бүлөнүн турагы, алтын бешиги, ырыс кешиги, жалпы кубанычы болот. Негизи жаңы үйүңүздөр менен бирге келечекке үмүт менен караган жаңы жашоо башталсын. Жаңы конушуңуздар дагы бир жолу кут болсун, куттуктаймын. Анда эмесе, бүгүнкү салтанаттын урматына үй алууга сабырдуулук менен кезекке туруп, мамлекетке ишеним артып келген жарандарыбызга батирлеринин ачкычын тапшырууга уруксат этиңиздер. Келиңиз, кут болсун квартираңыз, ак жолтой квартира болсун, бала үйлөрүңүз, келин алыңыз. Беш квартира бар. Бир эмеде беш квартира, беш башта. Саламатсыңар. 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 Саламатсыздар. Алейкум ассалам. Силерби кожоюн? Ата энеси чоң ата, чоң. Сен алдыңбы? Каякта иштейсиң? Банкта иштейм. Я, банкта, кайсы банкта? М Банк. М Банк? Бабамдын банкында иштейт экенсиз да? Ооба. Келинчегиңиз. Ата эне, ата энеси. Биз таятасыбыз. Көлдүн каеринесиңер? Саркалбай. Ооба, так. Мен жердештеримди тандап туруп киргизипсиң да, э? Жок, андай жок. Случайно элеби? Случайно. Жеребьевка менен болуп. Бул деген мындай болуп калды. Жеребьевка. Биз деген үй алган очередке барып, ал жакта да очередке туруп калдык. 64 очередте болду, атам экөөбүз барып турдук. Кечке күттүк, күттүк, очередь келинчекти ошентип атып, экинчи эле этаж калыптыр. Анан дейт, 15 этаж калыптыр. Анан 15 этаж бийик болуп калат деп, атамдын кеңеши менен экинчи этажды алып калган. Туура кылгансың, туура кылгансың. Экинчи этаж жакшы да. Анан ошентип келсек эле, ошол барып эметип калыптыр. Анан мен киргенге да буйруп калыптыр да. Буйруп калыптыр. Точно. Ооба. Мен кечээ биринчи жолу Аркайылым да, сосед. Биринчи жолу кечээ көрдүм буларды. Ооба, кечээ. Биринчи жолу. Жетиген экөөбүз үн салдырган. Үч комнат го жер. Үч комнат. Ооба, үч комнат. Биякта балдарыбыз. Спальня экен. О, спальняңарда сонун попадай дептир да күн жака. Жакшы. Күн жакта болгон жакшы да, жылуу болот. Бул жагы эң балдардын бөлмөсү экен. Бул жак болсо эме экен. Ванна. Ванна, туалет. Ванна, туалет экен. А туалет өзүнчө. Ошо балдарыбыздын үйү ак жолтой болсун. Ошо үйдөн той кетпеген үй болсун. Сиздердин дагы иштериңиздерге ийгилик, биз абдан ыраазыбыз. Ушундай жакшы бир эме болуптур, ушу балдарыбыздын эмеси жаңы тирдиктерге жакшы жеңилдик болду да, биз абдан ыраазыбыз. Эмесине ылайыкталган жакшы. Алдыда 5 жылдын ичинде, 5 жылдан кийин, 6-7 жылдан кийин проблема болбойт. Жаңы үйлөнгөнгө, үйлөнбөгөндөргө дагы квартира беребиз 25 жылда. Буюрса. 15 жыл калды. А жарымын төлөдүңөрбү? Жарымын төлөдүк, 50% төлөдүк, жарымын ошол. Общий канча болду стоимость ушунда? Ошондо деген биз жарым болгондо 3 270 000 бердик. 30 миңин берипсиңер, 30 миң, 35 000 долларын. Калган 15 жылда, 15 жылга бөлүп койдук, акырындан буюрса төлөп. Кетип калабы? Бул районда ушундай үйлөрдүн баасы 1500 доллар. 1500. Черновой, без ремонт. Черновой. 1500 доллар. Бул жакта үй эметип. Аябай жакшы жеңилдик. Аябай жакшы жеңилдик. Биз аябай ыраазыбыз. Аябай жакшы жеңилдик. 40% арзан алды. Качествосу да аябай сонун экен, эмеси дагы аябай жакшы. Аура жакшы экен. Аябай жакшы. Бүт баары центральный. Сиз иштейсизби, атасы, каякта иштейсиз? Мен өзүм, мен экөөбүз тең мугалимбиз. Мен физика мугалими, Бердибай экөөбүз, агай экөөбүз Гексуда мугалим болчубуз. Начальник класста Колемгектен бери мен физика мугалими болчубуз. Анан шартка байланыштуу анан кийин башка жака иштеп кеттик. Ошо мугалимбиз. Жакшы. Кут болсун. Рахмат. Кут болсун. Кимиңиздер алдыңызда? Сиз Небереси. Небереңизби? Каякта иштейт небереңиз? Бул жактан вид айтат жакшы. Эмеси укмуш экен. Централь. Централь ТЭЦ менен. Сонун сет экен, кара баары көрүнүп турат экен. Небереңиз каякта иштейт? Неберем цветной иштен грипп болуп, самолетко салбай коюшуптур. Келе албай калды. Кечээ. Жок, эчтеке болбойт. Мигрант. Эчтеке болбойт. Мигрант. Мигрант. Канча, үч комнат да? Үч комнат. Үч комнат. Жакшы. Мына мооларды биздин төрүчтөр. Бүт тегерек көрүнүп турат турбайбы? Барлык көрүнүп турат. Бийик. Бул 15-этаж, э? 15. Эң үстү да, эң төбөсү экен да. Баарын төбөсүнөн карап туруп турбайсызбы? Чоң рахмат. Элдин баары батасын берип атат. Ишиңизге ийгилик. Жакшы жашасаңар болду ошо. Биздин болгон аракетибиз ошо. Элге шарт түзүп берели. Жаштарыбыз, элибиз тентибесин, өз мамлекетинде жашасын деген аракетти кылып атабыз. Алдыда келе жаткан бир 5-10 жылда, 5 жыл, 7 жылдын ичинде бүт мигранттар да келет. Кыргызстандын территориясында ар бир үй бүлө, жаңы үйлөнгөндүн баарын үйлүү жайлуу болот. Кудай буюрса. Мейли, жакшы туруңуздар.